Буларда 690 рубльдан болот да, 1800 рубльдан сатып. Сонун футболка бар экен, э? А бул жакта болсо 490 рубльдан. И могул жактагы могу футболкалар дагы 490 рубльдан болуп атат. Моусун көрөйүнчү мен. Моусу жакты мага аябай, ушуну алайын, э? Эже, муну өзүм алып койдум эле да, мен алып кое берейинчи. Мен деген кардармын да. Жок, Мага жакты, мен ушуну эле да, мен өзүм алып койдум эле да. Чоң кыз, мага бул аябай жакты чындыгында. Келиңиз, мен алып берейин, э? Мен өзүм алып койгон Двойной футболка төлөп берем эле да. акчасын, давай. Жок, эже, мен өзүм алып койгон футболка эле да бул, акыркысы. Анда принципиально ушуну ортосунан азыр кайчы менен кесебиз. Даярсыңбы? Хорошо. Давай, кайчы алып кел. Кеттик анда. Жарымы меники, жарымы сеники. Сага да эмес, мага да эмес анда. Давай, чыртабыз. Туруп туруңуз, бул жагын коеюн. Эй, кеттик. Давай. Кел, жамырдан бер. Не, бергин, мен өзүмө көбүрөөк кыркып алайынчы. А то сен көбүн алып аласың азыр. Ассаламу алейкум, урматтуу Учкунбек каналынын катталуучулары, амансыздарбы? Биз метро Кузьминкиге келип калдык. Метро Кузьминкинин 7 чыгуусу бир 200 метрдей келсеңиздер эле Волгоградский проспект 111 дарегинде жайгашкан Кадам Москва дүкөнүндө болуп көрбөгөндөй өтө сонун акциялар башталды. Бул жерде бут кийимдерге 50% арзандатуулар жүрүп жатат. Жана ошондой эле кийимдерге дагы 50 пайыздык арзандатуулар жүрүп жатат. Бул жерде иштөө убактылары эртемек 10дон кечки 10го чейин дем алышсыз иштейт. Бул эле Кузьминкеде эмес, метро Бауманскийде дагы ушундай акциялар жүрүп жатат. Видеонун аягына чейин биз менен болуңуздар. Диана карындашым экөөбүз толук маалымат бергенге аракет кылабыз. Урматтуу мекендештер, Кадам Москва дүкөнүндө 4 күндүк акциялар бир эле метро Кузьминкиде эмес, метро Бауманскийде дагы ушул эле акциялар жүрүп жатат. Бут кийимдерге жана кийимдерге. Андыктан жетишип калыңыздар. Азыр толук маалыматты Диана карындашым экөөбүз бергенге аракет кылайлы. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, ар дайымкыдай эле Кадам Москва кийим дүкөнү сиздер менен жагымдуу жаңылык менен бөлүшүп отурабыз. Бизде дагы да болсо жайдын сонун акциясы десек болот. Мурунку акцияда кандай баалар болгон болсо, андан дагы арзан баада болуп турат. Азыр сиздерге кайсыл кийимдер кандай бааларда болуп жатканын бүт баардыгын түшүндүрүп көргөзүп беребиз. Андыктан видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Бул жакта футболкалардан баштай турган болсок, өзүңүздөр билесиздер, буга чейин 1800дөн 1500 рубльдан сатылып жүргөн футболкалар мурункуларына 990 рубльдан болгон болсо, азыркы учурда 690 рубльдан. Ооба, мекендештер, мына болгону 690 рубльде ушундай кыргызмын деген жазуулары бар. Ар кандай размерлери, ар кандай түстөрү дагы бар. Тандоолор кыскасы көп. 490дон дагы ушундай футболкалар жүрүп жатат экен азыр, э? 490дон. Бул жакта болсо лапша материалдан болгон футболкалар, тоже этно футболкалар бар, 490 рубльдан болуп атат. И бул жакта мындай болгон холодок футболкалар да. Булар да 490 рубльден. 1400 рубльдан сатылган негизги баалары азыркы учурда скидка менен болгону 490 рубльдан болот. Бул шымдар, мекендештер, өтө сонун шымдар. Сапаты дагы эң мыкты шымдар. Болгону 990 рубльден. 2700 рубльдан 3200 рубльга чейин сатылган джинс шымдар азыр бул жерде көрсөңүздөр болот. Жукасы, калыңыраак шымдар бүт баардыгы, осенний, летний бүт баардык джинсылар бар. Булар негизги баалары ошо 2500, 2700 рубльдан сатылган 3200гө чейин. Азыр болсо скидка менен 990 рубльдан болду. А бул жакта болсо Этно рубашкалар. Бул дагы убагында 2800дөн 3000 рубльден сатылган. Азыр болгону 1490 рубльден болуп атат. И бул жакта көрүп турган болсоңуздар, бизге жаңыдан еще новое поступление келген. Азыр уже тойлор жакындап келип атат, күз жакындаганга. Мында болгон полклассический рубашкалардын дагы новинка түрлөрүн, жаңы моделдерин алсаңыздар болот, жаңыдан келген. И еще образ кылып тандап да койгонбуз. Бул жакта болсо кепкалар кепкалар. 500 рубльден болгон, а? 1500 рубльга чейин сатылган кепкалардын бүт баардыгы азыркы учурда бизде 500 рубльдан болуп жатат. Келип тандаган өзүңүзгө жаккан кепкаңызды тандап алсаңыз болот. Бир гана бизде эмес, ошондой эле метро Бауманскаядагы точкабызда дагы мына ушул акциялар уланат. А бул жакта болсо көрүп турганыңыздардай тоже шымдар, полклассический шымдар түрлөрү, жаңыдан новинкалар келген булардын арасында дагы. Материалдары азыркы сезонго ылайыктуу, размерлери болсо 28-размерден 33, 34, 36-размерге чейин барат. Бул жакта болсо батниктер холодок материалдан. Көрүп Булар дагы турганыңыздардай убагында 1500, 1800 сатылган футболкалар, э? 2500гө чейин сатылган батниктер. Бул жерде азыр артында еще футболкалар дагы бар. Ондогон футболкалар, холодок, буга чейинки рекламаларды да көргөзгөнбүз. Мына ушулардын баардыгы азыркы учурда көрүп турганыңыздардай 790 рубльдан. Элестетиңиз, 1500, 2500, 2800 рубльдан сатылган батниктер болгону 790 рубльдан. А бул жакта болсо шорталар тоже 1500, 1800 рубльдан сатылган түрдүү шорталар азыркы учурда скидка менен болгону 490 рубльдан болуп жатат. Сезон өтөт дегениңиздер менен азыркы учурда буларды сиздер ар убакта үйдө дагы кийсеңиздер болот. Бул жакта болсо тоже шымдар, холодок шымдар, баалары болсо 2700, 3200гө чейин сатылган. Холодок материалдан, ошондой эле лапша материалдан, көрүп турганыңыздардай, манжети бар, манжети жок түрдүү расцветкадагы шымдар. Тоже убагында 3200гө чейинки сатылган шымдар болгон болсо, азыркы учурда скидка менен 990 рубльдан болот. Бизде еще новинкалардан, жаңы келген товарлардан мондогон кардигандар дагы келген. Арасынан сиздерге жаңы келген товарларды дагы көргөзө кетейин. Түрдүү кардигандар тоже күзгү сезонго ылайыктуу жана ошондой эле ползамоктор. Бул жакта түрдүү расцветкалары бар, көрсөңүздөр болот, өзүңүздөр келип кийип көрүп алсаңыздар болот. А бул жакта болсо спортивный шымдар, жаңыдан келген түрлөрү. Булар дагы новое поступление болгондо көргөзүп койгулачы деп бизден суранып кеткен мекендештерибиз үчүн атайын сиздер үчүн көргөзөйүн. Ондогон түрдүү расцветкадагы новое поступлениядан жаңы модельдеги шымдар келди. Келип кийип көрүп, тандап алсаңыздар болот. Жана ошондой эле зип худилер дагы келген. Андан сырткары мондогон кардигандардын дагы түрдүү расцветкадагы сонун модельдери келди. Бул жакта болсо двойка, 3900дөн сатылган двойкалар буга чейин 1900 рубльдан. Бул жакта болсо ветровкалар бар, ошондой эле мондогон кардигандар, безрукавкалар бар. А бул жакта еще двойка, 4900 рубльдан сатылган, шым менен асты үстү, материалы болсо холодок, чоюлчак, азыркы учурда скидка менен 1990 рубльдан. 4900 рубльдан сатылган двойка 1990 рубльдан. Бул жакта болсо буга чейин көрсөтүлгөн бомберлер, өзүбүздүн этно чепкендер, мында көрсөңүздөр болот. Расцветка, размерлери дагы бар азыркы учурда. Ошондой эле ползамоктор, бул жакта мондогон рубашкалар. Бул жерде в целом эң кымбаты 4900 рубльга чейин сатылган рубашка, кардигандар азыркы учурда скидка менен 1500 рубльдан. Мына ушул жерде турган кийимдердин бүт баардыгы. Рекламадан кайсыл кийимди канча деп көргөн болсоңуз, ошол кийимди келсеңиздер таап беребиз, ошол баада алсаңыздар болот. Этно рубашкалардын дагы түрдүү расцветкалары бизге дагы жаңыдан келди. Однотонный футболкалардын дагы түрдүү расцветкаларын тапсаңыздар болот. Ошондой эле бул жакта турган кардигандар, бомберлер 2900 рубльдан сатылган, 2500 рубльдан сатылган, азыркы учурда скидка менен бул дагы 990 рубльдан. Бул жакта болсо тоже батниктер. Буга чейин рекламада дайыма эле айтып, көргөзүп келем сиздерге, брендовый батниктер, чисто фабричный, качествосу сонун болгон батниктер деп. Булар 3200 рубльдан сатылган өзү, азыркы учурда скидка менен 1490 рубльдан болот. Бул жакта дагы двойкалар жаңыдан келген. Келсеңиздер, көрүп турганыңыздардай, уже бизде күз жакындап баштап атат. Мына ушул күзгө ылайыктуу даяр образдар дагы өзүбүз түзүп койгонбуз. Эгерде өзүңүз кандайдыр бир образ тандай албай жаткан болсоңуз же болбосо кийим тандоодо сизге кыйын болуп жаткан болсо, бизден сурасаңыздар, сөзсүз түрдө сиздерге жарашыктуу образды тандап беребиз. Бул жакта болсо батниктер, буга чейин дагы рекламаларда көрсөтүлгөн батниктер 2600, 2100, 2300 рубльдан сатылган өйдөдөгү батниктер дагы азыркы учурда скидка менен көрүп турганыңыздардай, булар дагы 990 рубльдан болот. Бүт баардык размерлери азыркы учурда эки дүкөнүбүздө тең бар. Андан сырткары обувьтар көрүп турасыздар. Бул жакта обувьтар бизде, бул жер Кузьминкидеги филиалыбыз болгон үчүн обувьтарга бир аз ассортимент азыраак. Бауманскадагы точкабызда бүт баардык бут кийимдердин ассортименттерге бир аз көбүрөөк болот. Бул жерде көрсөтүлүп турган могу эки рядка, ушул жерде турган бут кийимдерге өзүнүн баасы канча болсо, ошол баадан 50% скидка болот. Размерлери болсо 39-размерден 43-размерге чейин барат, 44-размерге чейин. Бул жакта болсо могу эки катар өзүнүн баасынан 30% скидка болот. Бул жерде Анта, Лининг фирмасынын таза оригинал кроссовкилери, андан сырткары люксовый бүт баардык брендовый кроссовкилерди дагы тапсаңыздар болот. А бул жакта болсо көрсөтүлүп турган обувьтар, кроссовки, полуклассический кедалар десек болот, шлепкалар, бүт баардыгы. Негизги баалары 4900 рубльга чейин сатылган бут кийимдер азыркы учурда 44-размерлери 1900 рубльдан болуп жатат. Эгерде сиздин размериңиз 44-размерге болгон болсо, значит, вам повезло. Көрүп турганыңыздардай, мына ушул көрсөткөн кийимдеги ценалардын бүт баардыгы. Болгону 4 күн гана уланат. Метро Кузьминки, улица Волгоградский проспект, 111 жана ошондой эле метро Бауманская, улица Спартаковская, 19, строение 3дөгү дүкөндөрүбүздө тең уланат. Бүт баардык кийимдер мына ушул ценада, мен айткан, көргөзүп берген кийимдер ошол бааларда болот. Андыктан түгөнүп калганга чейин эртерээк алып жетишип калыңыздар. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сиздер Москва, Казакстан кирди чыкты кылганы ишеничтүү, тажрыйбалуу айдоочуларды издеп жаткан болсоңуздар, анда мен сиздерге Бакыт агамды сунуштайм. Документтериңиздерди алдын ала кара тизмеден баарынан текшерип, өзү пересадкасы жок алып кирип чыгат. Андан да баса, эгерде менин атымдан, Алсу Рустамованын атынан деп Бакыт агама кайрылсаңыздар, анда сиздерге жолго чыгуучу миграционный, трудовой договорлор бекер жасалат.